Ең ұлы күн Арафа. Ең мықты дуа Арафа күндің дуасы. Ең мықты дуа. Ошончо Алла Таалам улуу ажылыкты Арафа күнгө койгон. Аль-хаджу Арафа деп пайгамбарыбыз айткан. Ким Арафа күнү Арафа тоосуна барып калса, ошол аж деген да. Алла Таалам периштелерге сыймыктана турган күн да. Шайтан эң кор болгон күн Арафа күнү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, шайтан эң кор болгон күн, өңү саргарган, өзүнө өлүм тилеген күн Арафа күнү. Эмне үчүн? Себеп дегенде бул аракет кылып, азгырып, күнөөлөрдү аябай красивый кылып сунуштап, шайтанчы күнөөлөрдүчү кооз кылып көрсөтүүдө профессионал номер 1 да. Түшүндүңүзбү? Күнөөлөрдү аябай кооз кылып көрсөтөт да. Ушинтип аябай кылдыргандан кийин Алла Таала бардыгын кечирип берет Арафа күнүчү. Бул мээнетине күйөт экен да, бул. Мээнетине күйөт экен. Алла Таала бардык күнөөлөрүн кечирет. Булардын күнөөсү дейт. Мына пустыня бар го, чөлдөгү. Кумчалык болсо да кечирдим дейт. Жамгырдын тамчынын санынча болсо ham кечирдим дейт. Ошон үчүн эң бактысыз адам Арафат күнү шектенген адам. Алла мени кечиреби, кечирбейби? Самый несчастливый. Ошон үчүн иншалла Арафа күн, алхамдулилля, Алла Таалам ушунчаны берген да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Арафа күнү үммөтүнө 5 саат дуа кылган. Пешим менен асырды бир окуп туруп, болду. Күн батканга чейин дуа кылган. Пешимден тартып күн батканга чейин дуа кылган. Я Алла, я Алла, я Алла, я Алла, я Алла. Ошончо шайтан баягы өзүнүн чачын жууп, топурак таштап, өлүм тилеп, вай дегени Арафа күнү болот да. Эмне үчүн десе, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, Алланын пенделерди, мусулмандарды күнөөлөрүн кечиргенин көрүп туруп, шайтан кор болот экен да, ушунча кор болот. Бир кор болгон дейт, Бадыр согушунда болгон. Экинчи кордук Арафатта. Бадыр согушу өтүп кетти. Кыямат күнгө чейин Арафа бар да. Ошо Арафа бар.